Маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам социалдык тармактардагы фейк аккаунттар менен күрөшүүгө багытталган. Мыйзам долбоорун Жогорку Кеңештин депутаты Гүлшат Асылбаева жана Айнура Осмонова демилгелеген. Гүлшат Асылбаева мыйзам долбоорун онлайн форматта талкуулоо учурунда сунушталып жаткан мыйзам жарандарынын өз оюн билдирүүсүнө, сөз эркиндигине, демократиянын негиздерине каршы келбестигин билдирди. Последнее время проблема очень актуальна, поскольку основным каналом Бүгүнкү күнү интернетте жаңы чакырыктар болууда. Аларды көзөмөлдөө керек. Алсак сөз коомчулукта калып чагым тараткан фейк аккаунттар тууралуу болуп жатат. Тилекке каршы фейк аккаунттарды колдонуп, кайсы бир адам тууралуу калп туура эмес маалыматтарды таратуу аркылуу кек алган учурлар бар. Ошондой эле мыйзам долбоору чын маалыматты же сын пикирди, комментарийлерди же башка ой пикирлерди жазууга тыюу салбайт. Жарандар өзүнүн чыныгы баракчасынан каалаган маалыматты таратууга укугу болот. Ар ким өз ой пикирин, көз карашын эркин билдире алат. Ал эми жалган айтуу, жөн жок каралоо, сөз эркиндигинин принцибине кирбестигин айтышат эл өкүлдөрү. Мышык коюп, гүл коюп, аттын сүрөтүн коюп, же бир машинанын сүрөтүн коюп алып дагы бир өзүнүн бир оюна келген, биздин коомго туура келбеген нерселердин баарын жазат. Критика деген бул бөлөк нерсе. Критиканы койсун, мейли. Бирок өзү основательный, конструктивный критика болсун, боло берет ал. Сөз эркиндигине эч ким чектөө койгон жок. Бул единственный ошол соц тармактарда өзүнүн бетин, өзүнүн данныйын коюп туруп, анан чыгып сүйлөй берсин каалаган. Претензиясын айтсын каалаган. Өзү конституцияда деле ар бир адамдын өзүнүн укугу бар. Свобода слова, свобода жизни деген. Аны эч ким ограничить этпейт. Укук бузгандарга карата чара көрүүнүн эки жолу сунушталууда. Алар сотко чейинки жана соттук. Эгер бир адамды бирөө жөн жок каралаган болсо, ал провайдерлерге ошол материалды өчүрүп салуу боюнча кайрыла алат. Эгер андан баш тартып коюшса, аталган мыйзамдын негизинде сотко кайрылса болот. Ал учурда соттун чечими милдеттүү болуп калат. Маалымат жана массалык коммуникациялар департаментинин директору Салкын Сарнагоева аталган мыйзам аларга келип түшкөндүгүн, мыйзамды натыйжалуу ишке ашыруу үчүн штаттык кызматкерлердин санын көбөйтүү керек экендигин айтты. Бүгүн Жогорку Кеңеш менен анан маалымат массалык каражаттардын өкүлдөрү менен бүгүн манипулирование информации дегендин законду бүгүн талкууландык. Ошол закондун ичинде башында бул интернет деген эмне, пользователи, манипулятор информации деген ошондой нерселер жазылган эмес болчу. Азыр мамлекеттик ишканалардан өзүбүздүн баарыбыздын сунуштарыбыз чогултулуп атат. Ошол баары понятийный часттын закондун, мыйзамдын понятийный частында жазылып чыгат. Интернет деген эмне, пользователь информации деген ошондой нерселер бул мыйзамда азыр жазылат. Аталган мыйзам долбоорунун максаты интернет тармагында таралып жаткан жалган маалыматтардан жарандарды, юридикалык жактарды жана мамлекетти коргоо, алардын укугун жана эркиндигин камсыз кылуу болуп эсептелет. Канат Жолочиев, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.